Бул долбоор быйылкы жылдын үстүздөгү жылдын март айынан баштап ишке кирди. Бир жылдык долбоор. Бул долбоор Европа биримдиги тарабынан каржыланат, Европа комиссия тарабынан каржыланат. БОМКА 10 борбордук Азияда чек араларды башкарууга көмөктөшүү программасынын алкагында, ошо 4-түнчү компоненттин алкагында каржыга алынды. Бул долбоорду биздин уюм баарлашуу ишеним укук коомдук биригмеси ишке ашырууда. Бул долбоор Баткен областынын чек ара аймактарындагы мигранттардын үй бүлөлөрүн мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү долбоору деп аталат. Бул долбоор Баткен районунун Самаркандек, Карабак, Субашы 4 күл айлыкмотторун ишке ашат. Негизи долбоор 2 компонент менен иштейт. Биринчи компонентинде бул биз айымдар менен иштейбиз. Айымдардын ошо ишкердик компетенцияларын калыптандыруу жана жогорулатуу жаатында иш алып барабыз. Окутууларды, мастер-класс, насаатчылыкты уюштурабыз. Аягында ошол эң мыкты 16 бизнес долбоорго каржылык эмес колдоо көрсөтөбүз. Бул деген ошол долбоорлорду ишке ашырууга керектүү болгон шаймандарды, оборудованияларды алып беребиз. Экинчи компоненттин алкагында биз мигранттардын балдары менен иштейбиз. Бул деген ошол жогоруда айтылган 4 айыл өкмөтүнүн 8 максаттуу мектепте социалдык педагогторду, тарбия завучтарды жана мугалимдерди ушул мигранттардын балдарынын психологиялык муктаждыктарын, анын эмоционалдык жактан колдоого муктаж болгон учурларын өз убагында аныктап жана аларга тиешелүү жардам көрсөтүү боюнча алардын мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтебиз. Андан сырткары ошол эле мектептерге ошол окуучулардын жумшак көндүмдөрүн жогорулатууга багытталган иш чараларды өткөзүүгө да көмөктөшөбүз. Бул деген ошол окуучуларга мисалы үчүн эл алдында сүйлөө, критикалык ой жүгүртүү, баарлашуу, коммуникация, ийкемдүүлүк компетенцияларын калыптандырууга багытталган иш чаралар, семинар, дебаттарды уюштурганга жардам беребиз. Миграциядан жабыр тарткан үй бүлөлөрдүн айымдарын алабыз. Бул айымдарды тандоодо биз өзүбүз критерийлерди иштеп чыгабыз. Ошол жергиликтүү айыл өкмөт, аялдар, лидер аялдар депутаттары менен чогуу ушул аялдарды тандап алганга аракет жасайбыз. Албетте бул ачык жарыялайбыз. Бул конкурсту анкеталарды толтурушат. Анкеталарды алгандан кийин комиссия тарабынан иргелип тандалып алынат бул аялдар.